Көчкөн Сактанов. Мууздалган жеңе. Азыр эле ызырына кейип аткан ал. Камыр жайчу жоону бөлүк башына шак тээр менен дароо эсинен танып, жерге кулап түштү. Көтөр бутунан. Экөө буттан колдон алып, араң сүйрөп барып ваннага салышты. Анан аны ээктен кабыштыра кармап туруп, кадимки кой мууздагандай шап бычакты кекиртекке сала берди эле, жылуу кан дароо дирилдей агып, курч бычак кекиртекти шалабыла кылып баратты. Мууздап атып, каныңды ичкирдечү, эмес белең мени. Ичип жат өз каныңды. Ичип жат эми, деп мууздап атканда ачыла түшкөн бозомук көздөрү карайган, кантип жашылдана жабылып баратканын кыбасы кана карап турду. А бычак желкеге жете шылып түштү. Оперуполномочен Аман Палыч, Аман Палвановду кесиптештери ушинтип атачу. Көп өлүктү көргөн, бирок мындай коркунучтуу өлүктү көргөн эмес. Селлофан мүшөккө канын кап ортолой куюп, каныңды ичип жат эми дегенчелик кылып, ага кесилген башын салып, сүлгү ирчү жерге илип коюп кетиптир. Күйөөсү менен кандай жашачу эле? Өспүрүмдөрдөй кылмуруту бар орус аял ийинин күйшөп койду. Да, плохо они жили. Как он пьяный, так она, бедная, каждый раз убегала из дома. Давно они разошлись. Больше года. Где она работала? В больнице. А муж? На базаре. Какие люди приходили к ним? Разные, милые. Как соседка. Что можете сказать, кто убил ее? Муж? Не знаю, милок. Өлүктү моргко алдырып, үй кулпун печаттап коюп, иш кабинетине келери менен телефону шыңгырап калды. Аман Палыч, бул мен Жоро. Кармадык аны. Кайда алып баралы? Подвалга. Бет алдында жагы эки карыш, көздөрү чүңкүр, иреңи суз жигит олтурду. Кана Баатыр, жооп бер. Аялыңды мууздап салып. Базарда жүргөнүңө жол болсун. Аялымды? Ким? Мен мууздапмынбы? Деп тегил чоочу итиктеди. Анан эмне? Менби? Аялың менен мурун ажырашкансың, чынбы? Чын. Анан эмне болду? Анан эч нерсе болгон жок. Айтчы, эмне себептен ажыраштыңар эле? Ар кандай болгондо эми кандай? Аял катары мага күйчү эмес. Ат жүрөмбү, ток жүрөмбү, кир жүрөмбү, ойлоп да койчу эмес. Бир үйдө жашаганыбыз менен эки бөлөк жашап калганбыз. Күнүнө ичип келсең, анан да күнүнө сабасаң. Кайсыл аял сага күймөк? Азыркы аялым күйөт. Ичип келсең дагыбы? Ичип келсем дагы? Сабасаң дагыбы? Сабасам дагы? Мыкты го. Аябай. Ажырашканга чейин силер менен дагы кимдер бирге жашачу? Эки карындашым. Сен кеткенден кийин алар кошо кетти беле? Жок. Балдарыңар бар беле? Төрөбөс болчу. Курдаш, жоро жолдош, аялдары бар беле? Бар эле. Бир подругасы, сволочь, дайыма мени ага жамандачу. Адрестерин билесиңби? Жорик, жазып алчы. Жоро шапылдата жазып атты. Эртең 00 ушул убакта эки карындашың менен ушул жерде болгону. Уктуңбу? Бара бер. Жоро таң калды. Аман Палыч, бул эмне кылганыңыз? Аялын өлтүргөн болуш керек деп таптырып келдиңиз. Анан аны кое бергениңиз кандай? Аман Палыч чылымын чирктөтөтө, кумарлана соруп, креслого чалкалай жылмайды. Жорик, бир койдун эти жөнүндө жазыш үчүн бүтүндөй бир койдун этин жештин кереги жок. 100 грамм эле жетиштүү. Кылмыш ишинде албетте факты биринчи маселе. Бирок жигитим, логика дегенди да ала жүрүш керек. Факты менен логиканы бирге ала жүрүп, кылмыштын күрөө тамырын туура кармай билгенибизде гана кылмыштын ачкычын дароо ача билебиз. Бир мисал, тигини сурап атканда бир нерсени байкадыңбы? Жок. Аялыңды мууздап салып, базарда жүргөнүң не деп демите сураганымда ал катуу чочуп кетти. Мага ушул эле керек болчу. Көзүнөн, сөзүнөн, кыймылынан бир нерсени байкадым. Жалган чочуган жок, демек, ал өлтүргөн эмес. Мен үчүн күрөө тамыр ушул. Да. Сен азыр машиненин кардын кампайткыныңда адреси боюнча тезинен тиги аялдарды таап келгиниң. Хоп. Алдына 3 аял олтурду. Аман Палыч аларды көп болсо 10 мүнөт гана кармады. Кое берди. Жоро кайрадан таң калды. Аман Палыч, араң таап келсем, суракка алган жоксуз да. Кылмышка булардын эч тиешеси жок, жигитим.
Көздөрү айтып турат. Эртеси тигил карындаштары жок, өзү келди. Эмне болду? Жок. Кайда жашап, кайда жүргөндөрү белгисиз. Айылга чейин барып келдим. Бошсуң, бара бер. Аман Палыч, билмексен болгону менен күнөөнүн түйүнү ушул күйөөсүндө дейм да. Мүмкүн, Жорик. Сен мага анча ишенбей, Анна да шекшей баштадың. Анткени ошон үчүн тергөөчүсүң, бирок мындай сүйлөшөлү. Эртеби кечпи кылмыштын бети ачылат. Ошондо ким туура эмес айкын болот. Эгер мен жеңилсем, эртеси эле арызымды жазып, кресломду сага өткөрүп берейин да, сага мен жардамчы болайын. Аман Палыч, коюңузчу. Жөн эле сурап койдум да. Жок, угуп тур. Эркекче сүйлөшөлү. Ал эми сен жаңылсаң, эмне кылалы? Оозуна келе калганы. Дароо арызымды жазайын да кетейин. Келе колуңда. Эркектин сөзү. Жоро ичинен өчө түштү. Эмне үчүн ушинтип айттым? Жорик, андай ишти андан ары улантайлы. Айтчы. Сен оюңча бул аялды эмне үчүн өлтүрүшкөн? Үй ичинин апырып-сапырылганына караганда, акча алтын үчүн өлтүрүшкөн. Жок. Ким өлтүрсө да биринчи кезекте өч алуу үчүн өлтүргөн. Эгер акча үчүн болсо, төбөсүнө бир уруп акча же алтынын алып кете бермек. Канын мүшөккө коюп, башын ага салып кеткенине караганда, ал аябай өч алган. Анан да өлтүргөн адам психикалык жактан кыйла оорулуу. Көз барометр менен караганда күйөөсү да, тигил аялдар да сопсоо. Ошон үчүн дароо аларды кое бердим. Да, эми мындай жигитим. Машина алдың да, 2 жардамчы кошуп берем. Жердин 7 түбүндө болсо да мага мына бул 2 кызды таап келгиниң деп, экөөнүн сүрөтүн жана болжолдуу адрестери жазылган конвертти ага сунду. Буларсыз келбе, көзүмө көрүнбө. Канчалык тез бүтүрсөң, ошончолук сени мекени унутпайт. Хоп. Жоро 3 күн дегенде кыздарды таап келди. Аман Палыч кыздарды өзүнө арбап аткансып бир саамга тегиле тиктеп турду. Анан саал ызырына. Камап кой, деди. Камап келген Жорону жактыра тиктеп, бир нерсени байкадыңбы, деди. Жок. Аялды мына ушул 2 кыз өлтүргөн. Жоронун бакыран көздөрү ого бетер бакырайып. Ушуларбы? Дебейди. Кебеттилерине караганда чымчык мууздай албайт булар. Аман Палыч? Жигитим, баары заманына байланыштуу болот. Азыркы заманда пилди кумурска зордуктап коюптур десе, сен ишенбейсиң. Мен ишенем. Аман Палыч ошол эле күнү 2 кызды тергөөгө алды. Көрсө, баары мындайча болуптур. Бакир менен Жибек элдей эле сүйүшүп-күйүшүп жүрүп баш кошкон. Сүйүүнүн күйүүсү, анан да төшөк кумары аларды 1 жылга жакын бир оозго түкүргөндөй ынак кылган. 2 жыл дегенде экөө такыр 2 башка адам экени алаканга салгандай даана чыга келет. Жибек тектүү, адеп маданияттуу бүлөдө чоңойсо, Бакир тексиз, абийир адеби жок, ырыс кешигин аракка алдырган араккечтин үй бүлөсүндө чоңойгон. Ата-энеси эрте өлүп, 2 карындашы анын карамагында калат. Карындаштары фабрикада иштеп, жатаканада жашачу. Союз тарары менен жатаканалар тез эле жалапканаларга айланып, жүздөгөн, миңдеген кыргыз кыздары сыяктуу эле карындаштары аласын ар кимге ачып, төшөк соодасына өтө баштайт. Ушундан улам карындаштарын өзүнө алып, 2 бөлмөсүнүн бирин алга берип, экинчисинде Жибек экөө жашай баштайт. Мурун эле уланган бул бүлөнүн ыры менен чыры кыздар келгенде ого бетер күчөйт. Бакир өзү ыплас, корс, анан да тормозу жок араккеч болсо, карындаштары Канымгүл менен Айымгүл үй ишине шалтырук, жалкоо, уйкучу, калпычы, анан да экөө бирдей көкбет, дол экен. Чатак чыкканда үчөө бир тарап, Жибек өзү бир тарап болуп салгылашып, күнөөлүү болсо Жибек дароо мойнуна алчу, үчөө эч качан. Бирөө сасып турса, атыржыттанып турат деп, экинчиси жактап чыгат. Жибек ошондо чыдабай чырылдап ийет. Деги силер, эни тарбиясын көргөнсүңөрбү я? Мындай шалтырук, араккеч кыздарды эр албайт. Алса да эртеси айдап ийет. Жибек атадан жалгыз болгон үчүн эмне деп атасың? Я, куубаш, деп аркы бөлмөдөн Канымгүл жылынып чыгат. Арстандан жалгыз төрөлөт, чочкодон ондоп төрөлөт. Силер чочкосуңар, жалаптар, деп баяктан Жибек чыгат. Ошондо туурадан Бакир чыгып, твою мать, дей электе Жибек, без свою мать, деп жыландай окторула берет. Бакир аны тепкилеп келет. Жибек эптеп качып чыгып, коңшулардыкына корголойт. Ушинтип жүрүп күндөрдүн бир күнүндө ажырашып тынышты. Бакир өзүндөй соодагер аялга үйлөнүп, анын бир бөлмөсүнө күч күйөө болуп кирип барды. Карындаштарына 2 бөлмөлүү үйүнүн бирин энчилеп,
аларды ош жерге таштап кетти. 3 катын 2 бөлмөлүү үйдү өзүнчө 2ге бөлө албай, жыл бою чабышып жашашты. Бөлүш үчүн чоң сумма өстөк керек экен. Бул учурда Канымгүл менен Айымгүл бөлмөсүнө күн алыс коштоп, эркеге ээрчитип келип, таң атканча шалака шулак болушат. Муну Жибек башына жаздык жамынып алып, таң атканча угуп жатат. Жибек бир ай отпускага кетсе, экөө үйдү кадимки эле жалапкана кылып алышыптыр. Кезектеги чатак ушундан чыкты. Жибек чыдабай кетти. Ушинтип ичкенден көрө, каныңды ичпейсиңерби, я? Таң атканча алка-шалка болуп, анан да ичип алган Канымгүл аркы бөлмөдөн ажылдап чыгат. Болду, сволочь, болду. Бул үй биздики. Ичебизби, жатабызбы, ал биздин иш. Үйдүн телефонун эмнеге бересиңер? Кирейли кечке 2 жалапты издеген эркектер. Алар биздин сүйгөнүбүз. Ошого да ичиң тарыйт. Кана, сага бир да эркек чалбайт. Мен силердей такымын талаткан жалап эмесмин. Чыккыла үйдөн. Көргүм келбейт. Биз эмес, сен чыгасың. Куу этек. Мен эмнеге чыгам? Жибек аркы бөлмөгө кирип барып, кир шейшепти чапчый алып, Канымгүлдүн тумшугуна кезейт. Жок дегенде мына бул ириңдиктерди жууп албайсыңарбы? Шерменделер. Муну агаңа жана участкойго көрсөтөм да, айдап чыгам силерди. Ансыз деле аган кайра мени менен жарашам деп атат. Ичип жана наша тартып алган Канымгүлдүн көздөрү ойноп кетти. Камыржайчу жоон өлүк менен баштан ары уруп калды эле, муну күтпөгөн Жибек дароо эсинен танып, жерге кулап түштү. Көтөр бутунан, деди Канымгүл. Айымгүл бутунан өзү колдон алып, араң сүйрөп барып, Жибекти ваннага салышты. Анан аны Канымгүл ээктен ары кабыштыра кармап туруп, кадимки кой мууздагандай кылып, шап бычакты кекиртекке сала берди эле, жылуу кан дароо дирилдей атып, курч бычак кекиртекти шалабыла кылып баратты. Мууздап атып, каныңды ичкирдечү эмес белең? Ичип жат өз каныңды өзүң. Ичип жат эми, деп мууздап атканда ачыла түшкөн бозомук көздөрү кайрадан кантип жашылдана жабылып баратканын Канымгүл кыбасы гана карап турду. А бычак желкеге жете шылып түштү. Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун кылмыш иштер боюнча коллегиясы соттолгон Борошева Канымгүлдүн кассациялык арызын карап, төмөнкүдөй жыйынтык кылат. Борошева Канымгүл Кыргыз Республикасынын УКСынын 94-статьясынын 1-6 пункттары боюнча 15 жылга эркинен ажыратылган өкүмү ошол эле күчүндө калтырылсын. Бирок мед экспертизанын жыйынтыгы боюнча кылмышкер кылмышты психикалык оорулуу абалда жасагандыгынан улам күчөтүлгөн режимде мөөнөтүн өтөсүн. Борошева Айымгүл УКнын 193-статьясынын 3-бөлүгү менен 3 жылга эркинен ажыратылып, ошол эле колонияда жеңилдетилген режимде мөөнөтүн өтөсүн. Кылмыш иши жабылды. Сырттан жоро кирди. Аман Палч, бир суроо менен кайрылсам болобу? Бир эмес, 2 суроо менен деле кайрыл. Анткени 2 суроо берериңди билип турам. Сиз баягыда кылмыш али ачыла элек кезде бул аялды психо оорусу бар адам өлтүргөн дедиңиз эле. Чынында эле ошондой болуп чыкты. Аны кантип алдын ала билдиңиз эле? Психо оорусу бар адамдар көбүнесе эгер бычак урса, бир эмес, бир нече ире турат. Балта урса, бир эле эмес, бир нече ире турат. Борошева Канымгүл Жибектин башын желкесине чейин шылып барган. Со адамдар мынчалык жестокийликке барбайт. Дагы бир суроом бар, Аман Палч. Кылмыш ишин ачууда ким жеңилсе эмне кыларыбыз, кол алышып макулдашканыбыз эсиңиздеби? Эсимде эле эмес, сени күтүп атам. Кетүүгө арыз жазып келдим. Азаматсың, жигиттеп мына сен айт. Кана, арызың кол кое салайын да, эртеңден баштап жогол. Жоро ичинен өчө түштү. Ал мынчалыкка барат деп ойлогон эмес. Ушунчалык да таш боор адам болобу? Ушунчалык ардак күткөн адамынын алдына арызын таштап, эңшериле демин ичине алды. Аман Палыч алдындагы арызды окуп да койгон жок. Төрт бүктөй айрып таштанды каргытты. Жоронун ичи шамы жүзүнө чыга келди. Бул эмне кылганыңыз? Жорик, мен бул кызматта 20 жыл иштейм. Мен жаңылсам болбойт. Сен 20 эле ай иштеп атасың. Сен жаңылсаң болот, анткени кылмыш ишин тергөөдө али акыл тишиң чыга элек. Тажрыйбаң аз, туурабы? Туура. Анда арызыңды айрып салганым да туура. Кандай дейсиң? Чыгарманын аягы.